Саламатсыздарбы, урматтуу Rich TV каналынын көрүүчүлөрү, сиздер менен мен Бегим Аяшимова. Бүгүнкү сиздерди жаныңыздарга чакырып, сиздер менен тааныштыра кетүүчү коногубуз бар. Өтө бир өзгөчө, анткени себеби ошол 50 жашка кирип деле чоң ийгилик жаратса болот экен деп ошол нерсени тастыктап койгон ийгиликтүү айым, бактылуу чоң эне, тайэне деп койсок болот, ошондой бир ийгиликтүү ишкер айымды конокко чакырып отурабыз. Бүгүнкү күндө кош келипсиз, урматтуу Гүлзара Жээналиева. Анда эмесе биздин каналдын көрүүчүлөрүнө өзүңүз жөнүндө тааныштырып берсеңиз. Рахмат. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Сиздерге рахмат. Ушундай сонун жерге келип, ушундай маалыматты айтып турганыма Аллах таалама чексиз ыраазычылыктар билдиремин. Мен Ош областына караштуу Ноокат районунун Көкжар айылынан боломун. Менин жашым 53-тө. Бул тармактык бизнеске келгениме аз эле болду. Ушундай сонун жерге келип калганым үчүн Сиз ушундай Аллах таалага ыраазычылык билдирем. Кандай себептер болду, сиздин жашооңузда ушул тармактык бизнеске келип калганыңызга эмне себеп болду да? Жөндөн жөн адам келбейт, көпчүлүгүбүз билебиз. Эмне тармактык бизнес десе эле көпчүлүгү качат. А сиз келип калышыңызга эмне себеп болду? Өтө туура суроолорду берип жатасың. Бул жерге жөндөн жөн адам келип калбайт экен. Бул мен өзүм ойлоп карасам, мындай караганда адам биз жаш бала чагыбызда өтө сонун нерселерди баардыгыбыз кыялданабыз. Ошол кыялдар чоңойгонубуздан кийин ошол кыялдарды жоготуп коет экенбиз. Анан ошол кыялдарга жетиш үчүн баардыгыбыз эле ойлонобуз да, бул жашоодо эмне кылсам болот деп. Андан кийин ал кыялдар чоңоюп турмушка чыккандан кийин баардыгы калып кетет экен. Мен бул жерге өтө өзүм жөнүндө айткым келет да. Бул жерде мисал үчүн жаш кыялдарым орундалып калды десем болот да. Жаштыктагы бала кездеги кыялдарым орундалып калды. Эң сонун экен. Айтсаңыз, бул тармактык бизнеске келгичекте сиздин жашооңуз кандай болду да? Тоскоолдуктар болдубу жашооңузда, же баары орунда болдубу, же өзүңүздү таап ушундай бактылуу болуп, өзүңүздүн издегениңизди таба алдыңызбы да? Эгер тармактык бизнес болбосо, сиз бактылуу болуп эле жүргөнсүзбү, эле тармактык бизнесте сизде өзгөчөлүк кирдиби? Ошол боюнча айтып кетсеңиз. Өтө туура айтып жатасың да. Бул жерде мисал үчүн азыр мага окшогон канчалаган инсандар болуп турасыздар. Бул жерде баардык эле адам жөндөн жөн келип калбайт. Мен дагы бир убактарда ден соолуктан өтө ажыраганмын. Бул ден соолуктан ажырап, эч нерсеге ишенбей калат. Адам качан өзүнүн ден соолугу кетиргенде издени баштайт да. Анан Аллах таалам кимдир бирөөнү себепчи кылып, ушундай сонун жерге алып келип коет экен. Демек, ден соолук аркылуу келип калганмын. Эң жакшы. Анан бул тармактык бизнестин өзгөчөлүктөрү кандай экен? Сизге жаккан жерлери көп. Эми ден соолукту алсаңыз, ден соолугуңузду алып эле үйдө отура бербедиңизби, мындайча айтканда, эле эмне үчүн ушул бизнесте өзүңүздү көрүп, мен карыдым болду, небере карап эле отурсам болот деп өзүңүздү тоспостон, ошол 50 жашка чыксаңыз дагы өзүңүздүн күчүңүздү алып, ушул эл кызматында жүрөсүз да. Бул ушул нерсеге, ушул иштеп калганыңызга эмне себептер, эмне түрткү болду сизге? Өтө суроолоруң адамды ойго токоюп жатат да. Чындап, мен ушул тармактык бизнести түшүнгөн эмесмин. Азыр мага окшогон канча адамдар түшүнбөй отурат. Андан канчалаган адамдар Россияларга барып иштеп жатат, канчалаган жаштар ушул тармактык бизнести сүйлөгөндө ушета качып кетет да. Андан мен дагы ошолордун бири болгонмун. Бирок качан ден соолуктан ажыраганда адам изденгенде туш кылат деп атпаймынбы? Ошондо туш болуп калгандан кийин мага билимдер жагып калды. Бул жерге келгенден кийин адам сөзсүз түрдө ошол эмне үчүн качып калат да адамдар? Бул билимди укпайт экенбиз. Бул билимдин ичине кирбейт экенбиз. Сырттан эле көрбөй эле өтүп кетет экенбиз да. Мен дагы ошолордун бири болгонмун дагы. Бул тармактык бизнес боюнча эчтеке билимим жок болгон. Бирок ошол
үстүмдөгү наставниктерим бар. Ошол наставниктер айткандан кийин билимини бир көрөйүнчү дегенмин. Ошол билимдер мага өтө жакты да. Эмнеге дегенде, менин ошол кичинемдеги кыялданган кыялдарымды орундатсам болот экен. Бул билимдерди алып, ошол кыялданган максаттарыма жетсем болот экен. Ошол билимдер аркылуу келип, мен азыр мисалы үчүн 53 жашка толгон болсом, 50 жашка чейинки жашоом бир таң деп койсом болот. Ал эми 50 жаштан кийинки жашоом вообще-те сыйныктана турган, вообще-те өзгөрүлө турган, ар бир адамды өзгөртө турган жашоо бар экенин билдим да. Ошол нерсени мен башкаларга дагы айткым келет. Негизи айтылат го, мына бешиктен кабырга чейин окуу дейт, окуу, билим алуу бул ийне менен кудук казгандай деген сыяктуу бул тармактык бизнестин окуулары жагып калыптыр, мен уже окудум, билем дебестен окуганыңыз да болуп жатат, Сиз чындыгында бул билем дегенде эле токтоп калат экенбиз да, билбейм деп ошол окууларды дагы алып алганыңыз бул эң сонун. Биз азыр көрүп турсак 50 жашта болсоңуз дагы аябай жаш көрүнүп жатасыз. Бир китептен окуган болчумун, ошол бир гана адамда бир гана орган карабайт дейт, бул ме окуган сайын, билим алган сайын жашарат дегенге ошол ишенип баратам да. Анткени бул эжеке 50 жашка чыкса деле, как будто ошол 35-40 жаштагыдай көрүнүп турасыз. Эң көп окуп, билим алганыңыз уже жүзүңүздөн көрүнүп турат. Андан эми ушул тармактык бизнесте жасап кетиш эмне кыйынчылыкка турабы, тоскоолдуктар болдубу сизге? Бул деген кандайдыр бир азыр жаштар деле түшүнбөй жатат, бирок жаштардан өтүп сиз эң алгачкылардан болуп түшүнүп алганыңыздын себеби эмнеде да? Анан кандай тоскоолдуктар болду бул бизнесте сизге? Үй бүлөңүз кандай кабыл алды? Балдарыңыз эмне деп жатат, Эли барды, апа иштей бериңиз деп айттыбы? Ошол боюнча ой пикириңизди айтып кетсеңиз. Туура айтасың, Бегимай. Бул жерде адамда өзүдө кыял максат болгон болсо, эч кимге карабайт экен демекчимин. Адамдын өзүндө түрткү болуш керек, өзүндө мотивация болуш керек экен. Адам өз жашоосун өзү куруп алат дегенди мен ушул жерге келип уктум. Бирок ишенбегенмин, кантип эле өзүнүн жашоосун өзү куруп алсын депчи. Тагдыр деп айтышкан. Билимдерди бешенеге жазганы болот деп отура бергенге ишенгенмин да. Чындап эле бешенеге жазганы болот деп. Бирок канчалаган ушул 50 жаштан кийин китептерди окуш насип этти мага. Аллах таалама чексиз ыраазычылык айтамын. Мен мисалы үчүн мурун китеп окуганды жакшы, анча эле жакшы көрбөгөнмүн. Бирок ушул тармактык бизнеске киргенден кийин китептерди окуп, өзүмдүн үстүмдөн иштеп, адам өзүнүн жашоосун өзү өзгөртүп алса болот экен. Мага дагы өтө мына ушул каршылыктар болбой койгон жок. Сөзсүз түрдө болот. Ал каршылыктарды ушул тармактык бизнестин билими аркылуу жоюп баратам да. Мисалы үчүн, ошол билимди алып эле практикада колдонгон болсом, ал өзүмдүн жашоомду өзүм куруп алсам болот экен. Ошол билимди практикада колдонуп атып, азыркы күндө менин жашоом өтө сонун. Эч кандай каршылыктар жок. Сөзсүз түрдө бул жерде басып өттүңүз, сооп иштерди жасайт экенмин, канчалаган адамдардын өзгөрүүсүнө себепчи болот экенмин. Канчалаган мага окшоп ден соолугунан ажырагандар канча да азыркы күндө. Анан ушул билимдерди эч качан укпай отурган адамдар канча. Менин жашымда мисалы үчүн менин теңтуштарым үйдө бала карап, мен ушуну карашым керек экен, небере карашым керек экен, ушинтип эле отурат да. Мен дагы ошентип отурганмын. Азыр дагы эле карабай койбоймун. Бирок ушул билимдерди алгандан кийин ал жашоома өтө чоң таасир берди. Эң сонун. Анда эмесе Гүлзара эже, сизге дагы акыркы суроолорду берип кетсем, сиз өзүңүздү 5 жылдан кийин ким элестетесиз? Кандай ийгиликтерди көрөсүз, Өтө жакшы суроолорду берип жатасың. Мен 5 жылдан кийин Аллах таалам буйруса, Кудай насип кылса, эң сонун жерде экенимди билемин. Менин азыр артымда чоң командам бар. Аллахка бейсеп шүгүр. Ошол командаларым менен ушундай азыркыдай эле темпте кеткен болсом, мен өтө саякаттарга барамын. Кудай буйруса, Дубайга, Египетке,
Италия, Испания деген жерлерге мен семьям менен бараман. Аллах насип кылса, дүйнөнү кеземин. Ажы сапарына бара турган максаттарым бар. Анан дүйнө жүзүнөн команда курамын. Эң сонун эжеке ушундай 50 жашка кирип, өтө мага дагы энергия берип койдуңуз. Чоң эми жаштарга эми сонун мотивация бердиңиз, Ушунча жашка кирсе деле эжеке азаматсыз, ошондой күч кубаттай алдыга умтулуп, ушундай чоң саякаттарды, максаттарды коюп алдына жылып жатыпсыз. Сизге бүт бардык ниеттериңиз кабыл болсун. Өзүңүз ушундай энергичный, өтө сонун, күжүрмөн инсан экенсиз. Бардык максаттарыңызга жетесиз деп ишенебиз. Сизге келгениңизге чоң рахмат. Жолуңуз болсун, Айткан алып келсин. Иншалла бардыгы жайында болот. Кудай буйруса, саякаттарга сөзсүз түрдө барабыз. Тармактык бизнести дүйнө жүзүнө таратабыз. Эң сонун. Көрдүңүздөр, урматтуу достор, бардыңыздар. Демек 50 жаштагы эже ушунчалык аракет кылып, ушундай видениясы ачылып, саякаттарды уже канчалаган жакшы нерселерди алдына максат кылып, максат кыял кылып, максат кылып коюп, алдыга жылып бараткан болсо, анда жаштардын колунан сөзсүз түрдө келет деп ишенебиз. Бардыңыздар, эгерде тармактык бизнести жакшы көргөн болсоңуздар, эгерде качып жүргөн болсоңуздар, келип ушул жакта максат кыялдарыңыздарды орундатсаңыздар болот. Баарыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Андай эмесе каналга катталыңыздар, дагы өтө кызыктуу темалар алдында, ийгиликтүү ишкер айымдар менен, ийгиликтүү инсандар менен сиздерге тааныштырып отурабыз. Андыктан каналга жазылыңыздар, кызыктын бардыгы алдында.